Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер. Бүгүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, жалпы эле Кыргыз элине аттын кашкасындай таанымал болгон инсан Абдулда Иманкулов агайыбыз конокто. Куш келипсиз. Эл менен кенен бир саламдашып алсаңыз болот. Assalamu alaikum, урматтуу Кыргызстандын эли. Алдыбызда чоң тарыхый окуя болгону турат. Мунушуга Кыргыз мамлекетинин мындай бир кайдыгер караган мындай жарандарындай болбой, мен дагы өзүм оюму билгизип коеюн деп атам. Мына 28 ноябрда Кудай буйруса Кыргыз Республикасынын парламентине жогорку кеңешке депутаттарды шайлаган турабыз. Мен муну акыйкат үчүн айтып коюшум керек. Буга чейинки болуп келген шайлоолорго караганда жакшы, элдин колуна түз салып берген мындай бир түрдө өткөн атат. Азыркы кеп элде калды. Кандай кылып тандайт, ошого туура тандоо жүргүзүшүбүз керек деп ойлойм. Эгерде биз азыр ушул шайлоодон дагы жаңылсак, мурдагыдай болуп бир бийликке, президентке же башкасына найразы болуп отурганга эч кандай акыбыз жок деп ойлойм. Эң негизгиси азыр элдин колунда. Кандай кылып тандап алса, муну эл билет. Сураныч жаңылбаш керек. Туура айтасыз. Бирок азыр биз могул баягы медалдын эки тарабы болот дегендей, биз азыр алдыңкы тарабын айтып атабыз да. Туура. Тандоо азыр элдин колунда дээрлик 100%. Негизи атам замандан бери эле ушундай болуп келет. Шайлоодо дайыма айтабыз, элдин колунда, эл чечет дейбиз. Эл бийликтин ээси эл дейбиз. Эл тандайт дейбиз. Бирок ошол эле учурда бул жагы жакшы шарт түзүлгөн менен экинчи тараптан баягы кандай таймаш, кандай сынак болбосун, ортодо калыс бирөө болот да, туурабы? Туура. А бизде бул шайлоо өнөктүгүндө калыс адам президентибиз да. Туура. Бирок ошол президентибиз баягы шайлоо өнөктүгү башталар алдында пресс-жыйын бербеди, 1 жылдык отчетун элге берди. Туура. Ошондо чыга калып, шайлоого ушул катышып аткан талапкерлерди бирин мындай негизсиз каралап, анан ошол эле учурда аны каралап атып, соктуруп атып, экинчи башка бир партиядан бараткан талапкерди ошого мындай чырылдап, ыйлап каршылык кылган болчу, бирок ошого карабай бул жексур берилген дегендей кылыпчы, анысын мындай көтөрүп, мактап атканы бул калыстык деп айтсак болобу? Мен эмнени сурап атканыңы оюңду түшүнүп турам. Муну мен көпчүлүк эл катары эле калпыстык деп ойлойм. Калпыстык деп түшүнөм. Калыстык эмес, калпыстык. Себеби шайлоонун алдында кандай бирөө жагабы, жакпайбы, андай нерсе болбош керек эле. Муну эл арасында сөз болуп атат, башка болуп атат. Бул кемчилдикти кетирбеш керек эле. Административный ресурс пайдаланылбайт, пайдаланган жок деп атабыз. Чынын айтыш керек, мурдагыдай болуп массовый болбосо дагы кээ бир башка метод менен болуп алышы мүмкүн. Мен аны шайлоого катышып аткан талапкер же башка катары болбогондон кийин мен аны толук тигиндей мындай деп айтышым туура эмес болуп калат. Бир гана нерсе мен кечинде айтайын деген оюм, могу досубуз, биздин эле жолдошубуз, чыгармачылык адамда жүргөн Ибрагим Жунусовдун берген интервьюсун көрүп бир топ толгондум. Чынын айтайын. Мен Мадымаровду саясий аянтка
пайда болгондон баштап тааныйм. Бүгүнкү күнгө чейин. Жакшы билем деп айтсам жаңылышпайм. Бирок мен мунун үй бүлөсүн, аялын, бала чакасын таанымайм. Ибрагим Жунусов, Керим Турапов экөө тең эл артисттер. Адахан Мадымаров үчөө студент кезинен, бала кезинен дос экендерин билем. Булар ушул Кызыл Аскердин айланасында илгери окуп жүрүп, Керим менен Адахан. Кызыл Аскердин айланасында квартирада туруп, бир квартирадан экинчи квартирага көчүп конуп жүргөндө жүктөрү бир Москвичке толбогонун айтып жүрүшкөндөрүн билем. Мен айтайын дегеним кечеүнкү Ибрагим Жунусовдун берип аткан интервьюсунан карап отуруп бир чети капа болдум, ачык айтканда. Да, ошол парламентте каралып атканда Ибрагимдин күйүп бышып ошол каркыранын берилип кетишине же башкасына ачыктан ачык каршы чыккандарын соц сеттерден көргөнбүз, билебиз. Сөзүңүзгө аралжа. Биз ушул темага келгенде эле каркыра берилип кеткен деп айтабыз да. Чынында каркыра бул 60 000 гектар аянтты түзгөн кенен бир жайлоо. Ошонун четинде 1700 гектардын тегерегинде жери талаш жараткан. 60 000 гектардын 1700 гектар жери талаш жаратканда казактар биздики деген, биз аны биздики дегенбиз. Кыскасы ошондойдо муну чечүү керек болгондо 600 ошол 1700 талаштуу каркыранын бир бурчунан талаштуу дейилген 625 гектарын гана берип туруп 1136 гектар жерди биз өзүбүзгө алганбыз да. Анан каркыра берилип кетти. Ушул сөз мындай элдин башын айландырганга аябай чоң неме жаратат да. Саясатчылар берилип анын 58.900 гектар, 60 000 гектар бизде турат да бүгүн деле. Анан ошол казак тарапка кайсыдыр бир жерди бербесек алар дагы макул болбойт болчу да. Мындай да. Бул бүгүнкү эле шайлоодо айтылып аткан сөз эмес. Бул качан шайлоо болсо ушул каркыра айтылып келет. Мен Ибрагимдин сөзүнө мындай бир нерсени айтайын деп атканым да. Аны биз билгенден 3-4 жыл мурда эле Аскар Акаев менен Нурсултан Назарбаевдин ортосунда кол коюлуп кеткен участок деп айтылып жүрөт. Аны Казакстандын мажлиси ратификациядан өткөрүп коет. 2 жыл 3 жыл мурда эле. Туурабы? 2001-жылы ошондой президенттер кол коюп, ошондон баштап алар неме кылган. Анан бизге келгенде Мадымаров төрага эле. Аны каалайбы? Мен түшүнүгүмдө. Каалайбы, каалабайбы ратификация кылыш үчүн Жогорку Кеңештин астына алып чыгыш керек. Бул милдет эле. Мен депутат эмесмин, бирок ушуну жакшы түшүнөм. Милдети. Ал эми аны ратификациядан макулдоп өткөрбөбү бул парламенттин укугу эле. Туурабы? А жерде төрага бир депутатты иштен алып, же бир депутатты ишке кое турган рычагы жок. Бул шайлайт да депутатты. Бул жөн гана алып баруучу. Төраганын ошол депутаттар сыяктуу эле бир добушка гана ээ экени билебиз. Канчасы макул болду, кимдер макул болду, кимдер каршы болду, бул таптакыр башка кеп. Мен Ибрагим досума мындай ичимден мындай капа болуп турганым ошону элге түшүнүктүү кылып айтып койсо жарашмак. Айтып койсо төрага тиги баягындай зордуктап макулдеттирип же зордуктап каршы добуш бердире албайт да. Эгерде антип төраганы күнөөлөй турган болсок, анда ошол кезде канча депутат макул болгон болсо, анда баардыгы күнөө тартыш керек.
ушуну айтпай арамзалык кылып, митамдык кылып, элдин карапайым элге туура эмес түшүнүк берген үчүн мен найразы болуп отурам да. Эми бул адамдын баягы жеке абийиринде да сиз айтып атпайсызбы? Ибрагим Керим Турапов. Ибрагимди Ошто университетке проректор кылган дагы Адахан Мадымаров. Муну оштуктар анын ичинде ошол университеттегилер жакшы билет. Ибрагимди Ак Жолдун катарында тизмеге киргизип депутат кылып алып келген дагы Мадымаров. Эл шайлады да. Жок, аны шайлоо кандай өтөт билебиз да. Ак Жолдун тизмесине киргизген бул Мадымаров. Мен муну эмнеге айттым? 2011-жылы президенттик шайлоодо Мадымаров менен түштүктү түрөк кыдырып жүргөн кезибизде Керим жакшы билет да Турапов. Керим экөөбүз гостиницада бир комнатада отурганда Ибрагим келип ак үйдүн сыртында жана забордун сыртында туруп Керимге чалып Ак Жолдун тизмесине кирбей калып Ибрагим. Анан Керимге чалып досум Адаханга айт, Мадымаровга мин деп ыйлап отуруп, анан Мадымаров Бакиевке кирип, Курманбек Салиевичтин кабинетинде 3 саат уговаривать этип отуруп, араң киргизип келгенин Керим Турапов мага таң атканча экөөбүз сүйлөшүп отуруп айткан. Эгерде бул сөзүн Керим тана турган болсо Керим, анда абийирди өзүңө кой. Түшүнүктүү. Азыр эми бул жерде баягы эки жүздүүлүк же болбосо ошол достукка жасалган же болбосо бирөөнүн жакшылыгына жасалган кыянаттык жөнүндө сөз кетип атпайбы? Бул эми мен Алмаз Шаршенович менен Сооронбай Шариповичтин достугу 10 жылдан бери деп жүрүшөбү, канча жылдан бери деп жүрүшөт. Булар качан адам болуп, качан мындай баягы саясий чоң ареналарга түшүп келгенде гана башталган достук деп түшүнөм да. Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдики дагы качан чоңоюшуп акыл эске киргенден кийинки достук деп түшүнөм да. Ал эми Мадымаров, теге Ибрагим Жунусов, Керим Турапов булар тырмактайынан дос болуп, тырмактайынан жеткен жетпеген оокатты бирге татып, жокчулукту бирге көрүп, жүрүп анан чоңойгон достор. Мен азыр ошондон кийин жанымдагы досторго деле ишенбей калдым азыр. Эми 2008-жылдан кийин Мадымаров мандатын тапшырып чыгып кеткенден кийин Ибрагим Жунусовдун саясаттагы жортулугун көрдүк да. Кайсы бийлик келсе, ошого баягы жагалданып, жасакерленип, ошого баягы пактадан калың коюп, жакшы сөздөрүн айтып, эч бир мындай кур калбай келип атат да. Элчи болуп атат, башка болуп атат. Бул эми эл деле аны көрүп тургандыр. Мен айтканым, мен айтайын дегеним Асанбек. Мен айтайын дегеним Ибрагим дагы, Керим дагы, мен аларчалык деңгээлде болбосом дагы, мен өзүм деңгээлде биз элдин алаканында жүргөн адамдарбыз деп ойлойм. Элдин алдында. Биз жок дегенде кимдир бирөө ушундай иштин алдында турганда ошого көө жаппай, башка кылбай калыстык сөзүбүздү гана айтсак деп атам. Ушул операнын, филармониянын директорлуги жок эле, министрлик, элчилиги жок деле оокатыбыз өтөт. Биз өлгөндөн кийин дагы жашайлы деп жүргөн адамдарбыз. Ошон үчүн кандай шарт, кандай мезгил болгондо дагы үнүңдү чыгарып, калыс сөздү айтып коюш бул адамдык парсыбыз деп түшүнөм мен. Туура. Азыр эми калыстык болбой атканын менин оюмча акыл идиреги бар элдин баары эле көрүп билип турат.
Эми ушул баягы кайра эле шайлоо темасына кайта алайын. Баягы адамдардын көп эле немесине кирип кеттик. Менин оюмча, мына Азаттык мындай сырттан караганда оппозициялык маанайдагы бараткан партия сыяктуу да. Жылдыз Жолдошева эжеке бар, аябай мурда эми мекенчилде же болбосо ушул азыркы бийликти колдоп баягынтип жүрсө дагы акыркы убактарда эмнегедир чыга калып баягы күйөөмү жумуштан айдады, баламды айдайм деди, анан мен буларга каршымын, булар мындай экен, тиндей экен деп айтып жүргөн адамдар, анан баягы Ахматбек Келдибеков булардын эски досу, мисалы ата журттан баягы 2010 өтүп келгенде спикер болгон өтө жакын 3 достун бири да, 3-лүктүн бири. Ошол досу Азаттыкта, анан бул Ибрагим Жунусов да Азаттыкта. Ошондо мындай караганда бул жалган элге баягы элдин көзүн боеп жасап аткан оппозициялык партия деп айтсак кандай болот? Туура эле болобу? Асамиди, мен ал партияда Азаттыкта аттуу баштуу чоң адамдар жүргөнүн көрүп атам. Ооба. Бирок алар чыныгы оппозиция же сен айткандай шекшип аткандай, айткандай болбосо дагы сен шекшип аткандай жасалма оппозиция экенин дагы мен айта албайм. Болуп калышы мүмкүн. Себеп ошол саясатчылардын качан болсо баягы шайлоонун алдында оппозиция болуп эл тарапка өтө калып, анан кийин өтүп келип алгандан кийин коалицияга кирип алгандарын көрүп жүрөм. Мен бирден бир азыркы бийликке бирден бир жаңгыз оппозиция деп бүтүн Кыргызстанды айта алам. Себеби башынан башталгандан айтканы, дегени, максаты бир болуп келет. Мен эмнеден улам айтып атам, аны мындай чыныгы оппозициялык маанайдагы же болбосо адилеттүүлүктүн немесин талашкан партия катары көрө албай жатканым себеби, баягы эле айткан сөзүм, президент чыгып алып ушул партиядан бараткан талапкерди мындай колдоп мактап элге, ушул элге күйөт, ама ол күйбөйт деп Мадумаровду жамандап, бул жерин сатат дегендей кылыпчы, берип берет дегендей кылып, элге ушундай түшүнүк жайылтып, президент өзү айтып турса, анан мына ушул президенттин айтканынан эле, дегенинен эле ким чыныгы оппозиционер экенин болуп калып билип койсо болот. Туура. Эми анын үстүнө баягы Ошто болгон немесин уктуңуз. Ал Ошто студенттерди Азаттык партиясы жыйын өткөргөндө Ош шаарында студенттерди апарган үчүн мугалимдерди, ректорду жазалап ишке тартты, бирок Азаттык партиясы эч кандай жоопкерчиликке тартылган жок. Бизде бүтүн Кыргызстан мен чогуу жүрдүм, өзүңүз деле көп жерлерде барып көрүп аттыңыз. Кандайдыр бир окуучуларга желек кармата калышат же башка кылат, ошону сүрөткө тартып, анан бизди баягы шайлоодон четтетүүгө аябай көп аракет жасалды да. Бирок Азаттык эч кандай мындай жоопкерчиликке тартылган жок да. Андан кийин мисалы Алайда болгон жолугушууда добуш сатып алуу эмес, не, баягы келген жолугушууга келген адамдарга 20 литрден бензин беребиз деп талон таратышкан. Бул добуш сатып алуу да. Менин оюмча ошондон кийин деле Азаттык эгер чыныгы неме болсо, баягы кандай десем, оппозициялык маанайдагы партия болсо, менин оюмча бийлик аны сөз четтетмек. Себеби азыр андан башкасына деле четтетип атпайбы. Бул жерде мен аябай күмөнүм бар. Эми ошентип кече ошол сиз айткан Кыргыздын эл артиси Ибрагим Жунусов, Мадумаровдун жакын досу бир убактарда. Президент дагы айтты деп баягы сиз айткан сөзүндө айтып атат. Президент мына өзү айтты, мен тазамын, мен күйгөнмүн каркыраа үчүн, Мадумаров күйбөй бербеген деген сөзүн айтты. Бирок ошол жерде мен дагы бир фактыны айта кетейин. Эми сөз ошол киши жөнүндө болуп калганда айтыш керек го дейм, себеби сөз келгенде сөз айтпаса атасы өлүп калат. Мен добушум карагыла деп атат. Баягы ошондо добуш берүүнүн депутаттардын ошону ратификация кылууда каркырааны берилген протоколду карап койгула, ким за, ким против добуш берген. Бирок мен карадым. Ал жерде Ибрагим Жунусов өзү жок экен. Ошондо не, Ибрагим Жунусов мындай учуна чыккан калпчы болуп калган. Ал протоколду Ибрагим Жунусов за деп дагы берип бериптир, против дагы берип бериптир. Вообще отсутствует деп турат да ал жерде. Асамеди мындай да.
Жогорку кеңеш деген бул саясий оюндун ордосу. Ооба. Ар кандай нерсе ал жерде ойнолот. Тилекке каршы. Мен Ибрагимдин сүйлөгөнүн билем каршы болуп. Но кандай добуш бергенин мен билбейм. Жок, протокол ошентип турат. Протоколду мен караган жокмун, көргөн жокмун. Демек айтышым кыйын. Да, балким ошондой нерселер кээде айтылат. Мен билем бир кезде баягы түнү менен конституцияны оңдоп, анан кийин конституцияны сотко беришип, туура эмес баягы зордоо менен кабыл алынган деп, анан ал конституцияны коргогон болуп бирөө чыгып, анан ал утулуп калганын да билем мен. Балким ошондой оюндар болгондур. Аны көрүп кошо жогорку кеңеште отурбагандан кийин аны киши айта албайсың. Жанагы талон жөнүндө дагы айтып атасың. Ал талон жанагы немеси менен чыкты. Бирок азыр ишениш кыйын. Кимдир бирөөнү күнөөлүү же күнөөлүү эмес деп акташ үчүн же айтыш үчүн соттун чечими керек. Андай иш. Ал туура, бирок ансыз бирөөнү күнөөлөп айтканга бизге биринчиден укук да берилген эмес, экинчиден биздин немебизге туура келбей калат. Мен шекишип атканыңды түшүнүп турам. Азаттыктан кетип аткан тиги талапкерлердин бирөөсү эмес, ачык эле айтканда Ибрагим Жунусовдун азыркы болгон жанагы берген интервьюсунан шекишип атканыңды мен толук түшүнүп турам. Кандай болгондо дагы азыркы бийлик, мен кече бир көрсөтүү чыгардым эле даярдап, репортаж. Анда былтыры Кыргызстанды 3 баштуу ажыдар Кыргызстанга кол салган деп айттым да. Биримдик, туура. Мекеним Кыргызстан, туура. Кыргызстан. Биз ал 3 баштуу ажыдардын башын чаптык. Бирок жүрөгүн денесине тийген жокпуз да, 3 башын чаап койсок, быйыл 1 жыл өтүп, ошол 3 баштын ордуна кеминде 7 баш өсүп чыкты, кеминде, болбосо андан дагы көп болушу мүмкүн деп айттым эле. Кайсылар экенин айтканым жок. Буюрса шайлоого чейин дагы айтам деген үмүттөмүн, убакыттын эмесине карап. Агай, бул көрдүк. 30 жылдан бери бийлик башына келген адам эл дегенди унутат экен. Баары эле мына көрсөттү. Мына көпкө барбай 1 жыл ичинде могу келген жаңы бийлигибиз өзүнүн мындай маскасын түшүнгөн адамга ачып эле алды да. Көп сөз кылганын кереги жок. Ушуга чекит коюштун жападан жалгыз жолу, Мадымаров айтат, шайлоону таза өткөрүш керек. Демек, булар канчалык ушинтип баягы шоулорду койбосун, элдин көзүн боебосун, буга эл чекит кое алат деген нерсеге сиз канчалык ишенесиз? Мындайча айтканда, таза шайлоону бийлик эмес, эл өткөрөт деген сөзгө канчалык ишенесиз? Мындай да, сөз түрдө бийликтин тиешеси болот. Бул биринчиден. Экинчиден эң негизгиси карапайым эл, шайлоочулар өздөрү ошого даяр болуш керек. Өздөрү талдаш керек. Биз талдабай атпайлыбы? Кече эмне болду дагы бүгүн эмне болду? Вот, кечеүнкү сен айтып аткан былтыркы эле тигил же бул 3 партиядан кетип аткан талапкерлер азыр ар кайсы партиялар менен кетип атат. Эми ошону эл өздөрү карап көрүш керек да. Бул бекинип калчу нерсе эмес, башка эмес. Алаканыңа салгандай кетип атат баары. Ошон үчүн мен айтып атам. Айыптын бардыгы мындай айыптын баарын эле бийликке же тиге буга аңтарып кое бербей, эл өзүбүздөн дагы издешибиз керек. Экинчиден, мамлекет башкарып аткан адам, бийликте турган адам айтып аткан сөзгө, оозунан чыккан сөзгө өтө этият болуш керек. Өтө этият болуш керек. Мен жаман тилекте айтпай, жакшы тилекте
айтып коеюн. Садыр Нуркожоевич жаздабы, кыштабы айтты. Текебаевдин Маевскийден акча алганын мен билем. Ал кышында болчу. Мен эмес, элдин бардыгы билет деп айтты. Туура? Президент, мен башка кишиге ишенбесем дагы мен президентке ишенем. Сеп президент айтып атат. Демек, анда Өрбек Чикешевичти камаш керек. Билип туруп, көрүп турупса, эмнеге чара көрбөйт? Эгерде андай болбосо, анда Өрбек Чикешевич президентти сотко бериш керек. Себеп ал жөндөн жөн күнөөлүү болуп калбаш керек. Ал кишини каралап атат да. Муну сен мен айтсаң, мындай кете бериши мүмкүн. Аны президент айтып атат. Президент. Азыр Өрбек Чикешевич парламентке кетип алат. Көпчүлүк кыргыз, кээ бир кыргыздар унутуп калса дагы, мага окшогон акмактар эсибизге сактап турабыз. Шектенип турабыз. Президент айтканы туурабы же калппы дейм. Эгер антпеген күнү анда Өрбек Чикешевич сотко бериш керек. Мен бир нерсени айтайын. Азыркы могул система эң сонун система. Мейли шайлоо системасы. Мейли бир мандаттуудан кетип атабы, мейли партиянын арасында кетип атабы, алмадай үзүп терип алганга эң сонун мүмкүнчүлүк. Парламентке кимдер керек экенин баарыбыз көрүп билип турабыз. Аны билсек дагы кээ бир адамдар ичибизден арамзалык менен айтпай атабыз. Мен ушундай деп түшүнөм. Бардык партиялар бардыгында арасында татыктуулары да бар, татыксызы да бар. Мына ушуну тандап алыш карапайым элдин колунда турат. Туура. Мына эгер по фамилия айт десең мен айта алам. Анчалык неме кылбай эле коелу. Менин оюмча эл өзү түшүнөт, бирок элди. Бул бийлик деген ушун баягы мамлекеттик машина десе, мурда мен ал кандай машина экенин деп ойлочумун да, түшүнчү эмес. Көрсөм мамлекеттик машина деген ушул экен, баягы телеканалдар, бүт баягы ММКлар, башкалар ушулардан маалымат таратуу аркылуу бийлик же болбосо чыга калып, баягы пресс жыйын берип, могул ак, могул кара деп койсо деле эл ошого ишене берет экен. Себеби эл баягы карапайым эл байкуштун дарамети жетпейт экен. Ак менен караны өзү баягы саясатта жүрбөсө, баягы немеге аралашпаса, айылда арам оюндарга аралашпаса, ал ишенчек да эл. Демек президент айтып атат, сиз айткандай. Демек ушул туура. Деп баягы ээрчип кете бермей, элдин эмеси ушул экен да. Каяка бурсаң эл агып кете берет дейт го. Мындай нерселер болуп атат албетте. Бирок сизге чоң рахмат. Ушуга окшогон кээ бир нерселерди келип жаран катары бул жерде ушул Кыргыз Республикасынын кайдыгер эмес жараны катары болуп аткан нерселерди мына шайлоо өнөктүгү жүрүп атканда бийлик тарабынан же болбосо кээ бир талапкерлер тарабынан жасалып аткан ыплас иштерди ачык айтып, элге баягы адилеттүүлүктү, акыйкатты жеткирүү үчүн калыс сөзүңүздү айтып, ушундай биз менен маек куруп бергениңизге сизге чоң рахмат. Асамедин, мен эң негизгиси өзүмдүн оюмдагыны айттым. Кимге жагат, кимге жакпайт, ким жамандайт, ким мактайт, мага баары. Болгон гана үмүт шайлоодо эл жаңылбаса деген эле үмүт. Мен кызмат үмүт этип же башка үмүт этип жүргөн адамдардан эмесмин.
Мен болгон өзümün туурабы, туура эмеспи акылыма келгенин айттым. Эмне жаман? Азыр көп көрүп, билип турган аксакалдар баш болуп, мындай мейли маданият кызматкерлериби, мейли башкаларыбы ичинде сырын сактап, ушундай моментте ун чыкпай отургандарына кана капа болбосуңдар. Сан оюң бирөөгө жагабы, жакпайбы, ушул элдин кол алдында жүргөн адамдар ойлорун айтып койсо жакшы болот. Албетте. Эл тараза, эл сынчы деп дайым адилеттүүлүктү орнотуп келген. Бул эч качан бийлик болбойт. Адилеттүүлүктү эл гана орнотуп турушу керек да. Бирок тилекке каршы азыр баягы бир залакасы тийип калбасын. Мамлекет эмне болсо ошо болсун, эң негизи мага мен үй бүлөмө бир зыяны тийип калбасын деген позицияны көпчүлүк карманып алгандан айынан дагы биз ушул 30 жылдан бери такыр эле өнүгүү жолуна түшө албай койдук. Такыр эле адилеттүүлүктү Кыргызстанга орното албай койдук. Себеби туура айтасыз, ошол айтчу кишилер, баягы дээринде бар кишилер айтпай бардыгы өзүнүн гана жеке кызыкчылыгын ойлоп калгандыктан. Себеби мен аларды да түшүнөм. Аксакалдар айтайын десе, аларды уккан жаштар жок. Вот. Сүйлөйүн десе, анын да бала чакасы жөн отур, бирөөгө жаман көрүнбөй, башка кылбай, эмне кыласыз, үйдө отура бериз, унчукпай деп, алардын бала чакасы да какшып атканын, айтып атканын, тыйып атканын сезип көрүп турабыз. Бирок баарыбыз мынтип отура берсек, бул мамлекеттин келечегине кайдыгер караганга болбойт. Кимди колдойсуң, кимди башка кыласың, реалдуу мындай бир таза ойду, ойлорун айтып коюшса жакшы болот. Мен сизге эркин микрофон сунайын. Ош шайлоо алдында элибизге каалоо тилектериңиз болсо кенен айтып алсаңыз болот. Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу шайлоочулар, Кыргызстандын эли калкы. Эгерде биз күчтүү мамлекетте жашагыбыз келсе, эгерде биздин өкмөт керек болсо президент күчтүү болсун десек, анда бизге күчтүү парламент керек. Мына өткөн 6-чы чакырылыштын депутаттарын парламентти көрдүңөр. Унчукпаган, чай берип койсо, же коркутуп койсо, пачкалап мыйзам албаган, кабыл албаган, өзүнүн оюн, максатын, тилегин түшүндүрүп айта ала турган, коркпогон, чоочубаган, билимдүү, ички тышкы саясатты түшүнгөн саясатчыларды тандап алганыбызда гана мамлекет алдыга жылат. Бир президентти же бир бийликти угуп унчукпай отура берген парламент, анда анын келечеги жок болот. Ошон үчүн мамлекет, бийлик, парламент күчтүү болсун десек, анда күчтүү парламент түзүшүбүз керек. Ал тандоо биздин гана колубузда. Биз бардык партияларды көрүп турабыз. Кимдер парламентке келсе, ошол парламенттин көркү ачыларын, ошондой керектүү мыйзам кабыл аларын, ал мыйзамдарды кимдер гана жазып, кимдер гана сунуш кыларын бардыгыбыз көрүп билип турабыз. Бир гана неме арамзаланып, каарыбыз да, жашыбыз да, түшүнгөнүбүз да, түшүнбөгөнүбүз да унчукпай отурабыз. Келиңиздер, аз калды. Оюңуздарды айтыңыздар, деңиздер.
мейли жаман болsun, мейли жакшы болsun, айтыңыздар, ой бөлүшүңүздөр. Азыркы келаткан шайлоодо жаңылганга акыбыз жок туугандар. Жакшы, мамлекетибиз тынч, элибиз тынч. Şu келаткан шайлоону жакшы ынтымакта өткөрүп алалы. Жакшылык болсун. Келип азыркы заманда, азыркы доордо биз кыргыз эли дайыма эл тараза, эл сынчы болуп, эл арасында баягы аттуу баштуу инсандарыбыз акты ак деп, караны кара деп элге жол көрсөтүп, биз эчен кылымдан бери ушул өзгөчөлүгүбүз менен башка элдерден өзгөчөлөнүп туура жашап келген болсок, тилекке каршы бүгүнкү күндө ошол акты ак, караны кара деп айтчу адамдарыбыз дээрлик жок болуп кеткендей эле сезилет да мен үчүнчү. Бирок ошондой мындай күндүзү чырак менен издеп таба албай калдык деп айтат го кээ бирлер. Ошондой болуп аткан учурда мына сиз келип мондай адилеттүүлүк үчүн, бул бирөөнүн үчүн эмес, кимдир бирөөнүн кызыкчылыгы үчүн эмес, адилеттүүлүк үчүн мондай туураны туура, туура эмести туура эмес деп калыс сөзүңүздү айтып, бизге маек куруп бергениңизге сизге Аллах ыраазы болсун. Терең өзүм жана биздин көрүүчүлөрдүн атынан сизге ыраазычылык билдирем. Рахмат. Чоң рахмат сизге. Урматтуу мекендештер, кайрадан кийинки көрсөтүүлөрүбүздө жүз көрүшкөнчө Аллахка аманат, барыңыздар, бар болуңуздар.